Бул Өрүктүдө мал уурдагандар кармалып, Ананьевадан азыр ишти ачпай, наоборот, жаап салгандай болуп атышат да. Келип бир тартып, элге көргөзүп чыгарып кетсеңер, жакшы болот эле. Болгондочу, анан азыр тергөөчүлөр барып, азыр тергөөчү мынакей өзү чыңгыз атты, бияктан барып болгон боюнча сурайт. Анан айылда азыр уурулук көп болуп атканын мен деле курстамын, мал уурдалып атканын, короодон уурдалып аткандардычы. Анан мынакта кимдердин арыздары бар эле, конкретно ошо кимдердин үйүнөн уру неметти эле, канча? Толтурады аякта. Канча? Видео тартпай эле койбойсузбу, байке? Мейли. Тарталы, энең, тартпаса болбой атат да. Жок, анан мейли, тарткыла, пожалуйста. Иштебей атат да вообщечи, мына үйдөн кирип согуп кетип атышат. Ооба, Айдар аты. Буга чейинкилер келчи, уже чын милиция элди коргойт дейт го, жок, коргобой калды азыр, чынын айткандачы. Жок, замешан көп эле жерден иштешип атат негизи, чынын айткандачы, эми биз кармап алган жок. Маалыматтар болсо, пожалуйста, айткыла, аны эч качан Мен жашырбаш. Чын, такабайда отурда мындай тынчыктаган киши жок го мына түнчүндөчү. Тынчыктаган киши жок азыр. Бүт тиягын уурдап кетти, тигин коюн уурдап кетти. Кечинде эле аккумуляторун. Эми мурдагы күнү алып кетти, мына тобокто. Болсун, кантип алат, карачы мына. Ушундай кишиге бергендин ордуна ушунукун алат экен. Арыздын ошол неметип элем, атта келе, мен өзүм ат жөнүндө жазбайм, карап карайын жакта иштерди до конца карай элекмин. Мен енді эле, кечээ эле келдим. Жок, бул 2 күн болду мындай келгенине. Кылгыла, айылдан да бар да замешанный, бизге ошону чыгарып бергилечи. Уура алыстан келбейт, байке. Айылдагыны бизге чыгарып бергиле. Айылдагыны бизге чыгарып бергиле. Ачыктап бергиле. А төртөөнүн жүзү эле ал. Мында жашырган киши жок, ал эч ким жашырган киши жок. Ошондо тиги чоң участковый да кетти, э? Ооба. Кечээ кечинде келип, ушу келбеди беле? Азыр чалсак, что мен бүгүн кеттим уже жумуштан деди го. Ооба, полный кетти, участковыйдун баары кетти, бүт могу Ананьева тиешелүү, Григорьевкага тиешелүү, баягы Григорьевка ызы болбодубу, тиги скотократ жанагы Алик деген кармалыпчы, ошол боюнча дагы эме өзүңөр көрүп кеттиңер, резонанс болуп, элге неметип кетти. Анын ошонун айынан мынакей иштебегендиктин айынан кандай болсо ошо. Сен өзүң каерден болосуң? Мен өзүм Семеновкадан. Семеновкадан. Мурун биякта иштеп эле жүргөм, көрүп эле кеткен. Ооба, тааныйм. Ошол, анан эгерде неме болсо, арыз муңар болсо, айткыла, пожалуйста. Анан помго деле барсаңар, помго деле ошо мына маяктан деле сүйлөшөлү, маяктан деле неме. Жок, мындай кылалы, ошол жака помго баралы, ошол жактан ошо балдарды келсин, мынакей Беким кайда жүрөт, Батырбек? Видео обращение кылып койбойлу барып. Батырбек да кечинде алдаган үчүн албыда отурган эмес, ошол ушу алдап Жок, врачты алдап. Сурайбыз, мыйзам чегинде сурайбыз. Может, дагы башка бир нерсе айтпай турган бир нерселери бар, аны дагы текшеребиз. Анан булар көчөккө экөөнүн, төртөөнүн салып кеткен состояниясын көрбөгөндөр бар, мына жакта көргөндөр да бар. Мисалы, баары тең неадекват экен алардынчы. Эми аларды азыр освидетельствование өткөрүп, көчө сураганга мүмкүнчүлүк болбой калды бүгүн. Жок, төртөө келип отурчу, төртөө келип отуруп, төртөө төрт башка сүйлөдү да көчө. Мага лично мен бар болчумун ал жакта. Бүт уктук. Күнү келчиң деп, ошондо бирөө тигини айтат, бирөө муну айтат, бир Сыдык, бир Кутман дейт. Аягы болбой калганда Батырбек дейт. Бул врачка да менен келип туруп, ооба деп туруп, кайра айтат, тескери сүйлөйт да жанагы. Эми азыр буга кечине келсек, бул жок, берген эмес деп кайра мондой болот. Ошо конкретно текшерип, жоопко тартылгандай кылыш керек. Жоопко тартылгандай кылыш керек. Айтпайт белең, акча алган эмесмин деп. Сен көрдүңбү, өзүң байлай. Өзүң башыңа илип атасың. Кечинде сенин үйүңө А может, сен да соучастниксиң, кайдан билебиз эми? Болмакпыз азырчы. Прямой сенин үйүңө келгенибиз туура болду кечинде. Алганым деп аткансың. Сен эмнеге бул айылдын баарын жаап жашырып атасың? Какой-то Жок, сен ошолорду мына милициядан, көчөдө милициядан сурады. Бердиби десе, берди деп өзүң айттың, туурабы? Берди деп айтып койчу. Жок, эмнеге айтасың берди деп? Айтып кой десе. Баргандан кийин көрдүң да, эмне болду? Билеген айылдын маселеси. Азыр болгондой кылып, азыр барып сүйлөшүп, нормально кылып, допрос чыдайт. Анан конкретно болгондо, байкелер, мына баягы азыр ким арыз жазды эле, ошо каралбай атат деп атпайсыңарбы, ошону. Мен жазгам, меники да каралбай атат.